Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына биз бүгүн адаттагыдай эле илим жана турмуш телеберүүсүн LTR каналы аркылуу сиздердин назарыңыздарга берип жатабыз. Бүгүн биз LTR телестудиясында отурабыз. Бүгүнкү биздин коногубуз Кыргызстандагы белгилүү илимпоздордун бири, филология илимдеринин доктору, профессор, кыргыз орус славян университетинин профессору Тагаев Мамет Жакыпович. Саламатсызбы? Саламатсыз. Мамет Жакыпович. Кандайсыз? Ушундай убакыт таап бизге маек курайын деп келгениңизге биз ушу телекөрүүчүлөрдүн атынан, жаш илим ишкоздордун атынан чоң ыраазычылык билдиребиз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Мамет Жакыпович, мен сизди бир ушу бир 30 жылдан ашуун билем. Биз убагында бир университетте чогуу иштедик. Ушу эс тарткандан бери эле ушу тил деп келе жатасыз. Мынакей бүгүн өзүңүздүн бай тажрыйбаны биздин жаштарга, бир эле Славян университетинин студенттери эмес, көптөгөн эл аралык конференцияларга, университеттер конференцияда катышып, өзүңүздүн илимий көз карашыңызды белгилеп билдирип келе жатасыз. Ушул боюнча бүгүн маек кылсак, биринчи эле кандай филолог болуп калдыңыз? Себеби кийинки жылдарда жаштарыбыз ушул окумуштуулардын өмүр баяна да кызыкышат да. Эми филолог болгонум эми өзүнчө бир кызыктуу эле нерсе болуп калды. Ошо мектеп кезинен эле болсо керек дем, э? Же кандай? Эми кызыгуу негизи мен математик элем. Ауыш катам калып, апам өтүп кетип, анан мектепке иштешке туура келип калды. Мектепке орус тилчи мугалим керек болуп калды да. Математик эмес. 60-жылдардан белем, э? Анан эмне кылабыз? Анан кийин иштеп туруш керек дем. Анан ошентип орус тилчи мугалим болуп калды. Абдан жакшы баштаган турбайсызбы өмүрдө? Эң кызыктуу бир эки ай иштегенден кийин бизди текшерүү келип калды. Бир министерствонун бир инспектору, анан кийин биздин ошо азыркыда оюмда ошо Головченко деген районодо эл баары титиреткен коркуткан бир инспекторубуз бар эле, экөө чогулуп министерствого экөө. Анан биздин директорубуз да кызыкты. Анда мен бир 17-18 18 болсо керек. Мен сабагыма киргизип коебу. Анан мен ушу сабакты аябай берилип өтүп, жакшы өттүм окшойт. Сыртка чыксам, экөө келип, сиз кайсы университетти бүткөнсүз дейт. Ой, мен университетти бүткөн эмесмин. Мен 11-чи классты эле бүтүп окутуп. Ой, сиз окушуңуз керек. Сизде абдан ушундай кандайдыр бир аракетиңиз бар экен деп коюшту. Анан тиги кетти. Бир жумадан кийин бир мугалимдер газетасы деген газета чыкчу эле, эсиңиздеби? Ошондо дагы эле эсимде 18 май 65 жылы экен. Мен жөнүндө энтузиаст деп бир жана орус бетинде заметка чыгыптыр. Өзүм уялып газеттердин номерлерин баарын бекитип койгом ушундай. Менин алдымда эки китебиңиз турат. Бири диалог языков и культур, экинчиси кыргызский и русский языки горизонт взаимодействия. Вообще эле биз ошол эки тилдүүлүк, кош тилдүүлүк, билим киргизүү маселеси боюнча келгенде эле көбүнчө саясатка аралаштырып жиберип атабыз. Көбүнчө биринин экинчисине даже ал турсун карама каршы аракет кылган ушуларыбыз болуп атат. Отушур боюнча окумуштун көз карашы менен ушу биздин телекөрүүчүлөргө маалымат берсеңиз. Эми сиздин койгон маселеңиз өтө олуттуу деп ойлойм. Негизги тил саясат менен абдан жорулушкан нерсе да. Өзүнүн табияты ушундай экен. Табияты ушундай да бул. Мисалы физиканын, мындай математиканын же баягы архитектуранын саясат канча тиешеси жок. Тил дегенде эле саясат. Биз адамдын өзүн тилден ажыратып койгон мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес да. Эч кандай мүмкүн эмес. Ошон үчүн мен баягы кийин өзүңүз билесиз мынагу орус тил китептери жаздым. 6-класс, 7-класс, 5-класс. Алар Кудай буйруса мына быйыл 35 жылдан бери Кыргызстандын мектептеринде окулуп атат. Окулуп атат. Бул өзүмдүн ишмердүүлүгүмдөй бир жагы деңизчи. Кийинки учурда өзгөчө. Биз Кыргызстан өзүнчө мамлекет болуп жашаганда тил маселеси өтөт.
курч турганды. Эми кыргыз тилин өнүктүрүш керек. Ага эч ким талашпайт. Кыргыз тилдин ролун, маанисин өзгөрт себеби тил деген нерсе мамлекеттин символу. Бир нече жанагы флаг, герб, тил бул мунсуз мамлекет болбойт. Атрибутика, тил атрибутикасы. Бирок мен бир айтып коёюн, ушу тил деген маселе ушундай экен, ушундай нерсе экен. Жалаң бир тил менен мамлекет өнүкпөйт экен. Карап көрсөк, мына биздин тарыхты. Мына Индияны алалык. Биринчи эле мамлекет. Анын халкы миллиарддан ашып кетти, ашып кетти. Уже Кытайга жакындап да баратат. Эми карабайсызбы? Ал жерде бир нече тил мамлекеттик тил катары. Расмий кабыл алган. Аларда биринчи орунда жанагы хиндиси бар, урдусу бар, башка тилдер бар, бенгали дегенде мындай тилдер бар. Бирок алар ушу азыркы прогресстин цивилизациядан артта калбай эле деп башында эле англис тилди мамлекеттик расмий тил болуп койгон. Эмне үчүн? Алардын деле тили жанагы хинди тили деп өнүккөн тилдердин бирине кирет. Байыркы тилдер. Байыркы тилдер. Алардын жанагы Индияда санскрит деген тили адабий тил. 7-чи кылым биздин доордо мурун өнүккөн. Ошондо эле 5-чи кылымда жанагы документалдык фактылары бар. Бар. Панини деген окумушту ошондо эле грамматикасын жазып чыккан. Анакей. Көрбөйсүзбү? Бирок тарых ушундай экен. Тарыхтын өнүгү өзүнүн бир жолдору. Англис тили англис тилсиз эч мүмкүн болбой калды. Эми булар хинди тилин өнүктүрөйүн десе, мынагу адамзаттын жетишкендигинен көп нерседен артта калып калчу дай жана. Эми мына япондорду алалы. Япондор өзүңүз билесиз, экономика жагынан кандай өнүккөн, технология жагынан кандай өнүккөн. Эң алдыңкы өлкөлөрдүн бириде. Алар согуштан кийин өнүгөбүз деп төмөнкүдө эксперимент жасайт да. Дүйнөдө чыккан эң жанагы техника, илим жана башка изилдөөлөрдүн баарын, статьяларын, китептерин баарын япон тилине которобуз деген ушундай демилге чыгаттыр. Анан которо баштаптыр. Карап көрсө, япондордун калкын баарын переводко отурса, котормого отурса, ошону да жетишмейт. Бирок япондор рационалдуу адамдар да. Абдан прагматик болушат. Прагматиктер да. Алар ойлоптур. Муну отуруп баарын эмне кылабыз? Анан көрсө, балдарыбызды ошо тилдерге үйрөтүп койбойлубу? Туура. Анан каалаганды окуй берсин. Германия кандай өнүккөн мамлекет. Карап көрсөңүз, немистердин көбү англис тилинде. Англис тилинде жазат. Физик катары англис тилинде. Англис тилинде жазат. Ошон үчүн мен бир бүтүмгө келдим. Биздин келечек муундарды көп тилдүүлүк болуш керек. Эң туура. Мына Казакстанда эле ошо көп тилдүүлүк. Казак тили, орус тили, англис тили деген ушу тил саясаты ушул жака кетип атат. Мына жакпыз. Эми мына биздин кыргыздын өзүнүн бүгүнкү абалындагы орус тили менен англис тилинин ролу жөнүндө. Ушул эки тилди бири бирине карама каршы коюунун аягы аянычтуу менен бүтүп калбайбы биздин жаштар үчүн? Айлана чөйрө ар бир кыргыздын аң сезим менталдуулугунда көп нерселер орустун сөздөрү бизге сиңип калган. Башкача айтканда мына айлана чөйрө жана түшүнүктөр, категориялар орус тил сөзү аркылуу келип калган да. Эми мен илимди алып айтпай эле коеюн. Илим. Эми мына айтып коеюн, машина деп коеду. Мына кадимки күндө бирип жүргөн машина. Автомобиль. Мына мисалы азыр барып жана крыло деп коебуз. Барып туруп машинанын канатын бир десе, сиз түшүнө ким айтат аны?
Ошол иштеп аткан бала крыло керек бизге деп кайталап сурашы мүмкүн. Крыло, фара, бампер жана бүт тетиктери бардыгы. Поршень, тормозго чейин. Эми тормозду кантип которосуз? Ошон үчүн гана биз өзүбүздө байкабайбыз, өзүбүздүн менталдуулугубуз, ой жүгүртүүбүз айланы чөйрөдөгү кийин келген мындай түшүнүктөр орус тилинде калыптанып калган. Эми мисалы айталык, биз англиски тилге өтөбүз деп айтсак, Англиянын мамлекеттер Британияга кайда жатат, Америкага кайда жатат. Анан биздин библиотекаларды алсаңыз, мисалы азыркы улуттук библиотека 90% орус тилинде. Кириллица менен жазылган. Кириллица менен жазылган. Ошон үчүн баягы үйрөнүп калган, адам сезгөнүп калган нерсени алып ташташ мүмкүн эмес. Эң жакшы айттыңыз. Эми ошондой болсо дагы орус тилинин көлөкөсүндө кыргыз тили жок болуп кетип атат деген амбициялуу дооматтарыбыз боюнча илимпоз катары коебуз. Жана биз айтпадыкпы? Тил саясат менен жоролушкан дебедикпи? Бул ушундай айткан адамдар бул тилчи эмес. Булар саясатчылар. Көбүнчө. Элди өзүнө тартыш керек дейсиңби? Тартыш керек. Себеби саясаттын обоймасынан четтеп калган адамдар кайрылыш үчүн тил маселесин көтөрөт. Бул абдан керектүү, аянычтуу маселе. Кайра ошол эмеге кириш үчүн жакшы көрүнөбү? А жөнөкөй калк эмне дейт? Жөнөкөй калк бул маселеге кандай карайт? Ой, бул бала аябай тиги кыргыз тилин көтөрөм деп атпайбы? Көйөрмөн турбайбы? Көйөрмөн турбайбы? Азамат турбайбы? Тигиндеги турбайбы? Деп баягы коллективный массалык түшүнүк деген бар, сознание деген бар. Ал бир жыйынтыкты берет, анан кийин жеке эмес жыйынтык бир жыйынтыкты берет экен да. Муну карап көрсөңүз, кыргыз тилин көтөрүш керек, башка кылыш керек дегенде ким каршы болот? Эч ким каршы болбойт. Көтөрүш керек. А буга туура, көтөрүш керек, башка кылыш керек. А бирок сиз муну карап көрүңүз. Өзүнүн баласына келгенде эмне үчүн орус тил мектепке берет? Мектебине берүү. Сиз мына орус мектепти карап көрбөйсүзбү? 40-тан 50-ден балдар отурат. Мына Ошко бардым мен, Ошто Киров мектеби бар. Класска кирсеңиз 50 бала отурат. Ошондо мугалимдер түшүндүрдү. Биздин шаардык эмес, айылдагы балдар туугандарына келип орус мектепте окуйбуз деп келет экен. Демек зарылчылык бар экен да. Зарылчылык бар. Анан кечи жакында мен баягы социологиялык изилдөө өткөрдүм. Ошол изилдөөгө бир 245 киши катышты. Бир анкета түзүлдү. Анан ошо анкетага мен өзүм ойлогон олуттуу маселелер кирди. Эң олуттуу деген маселе. Анын ичинде кайсы мектепте окуйт, жана интернет баракчаларды кайсы тилде карайсыз, жана латинцага өтүшүң керекпи? Шылып 10 маселе да. Эми карап көрүңүз. Орустар 5'ten aşık 6%'ke жетпеген калып калды. Кыргыздар 74% пайыз. 14, ну 15'ке жакын өзбектер. 6%'тан ашыгыраак башка улуттар. Маселе туулады. Эмне үчүн орус тил сакталып атат? Калтырсын өнүгүп атпайбы? Эмне үчүн орус тилге умтулуу ашып атат? Эмне үчүн мынау азыр биздин Бишкекте жана башка шаарларда биздин жаштар орусча сүйлөгөнгө үйрөнгүсү бар, башкасы бар? Маселе туулатпайбы? Эми негизги карабайсызбы? Тиги өзбектер 15% болсо, биз 73-74%. Карап көрсөңүз 90%дан бул түрк эли болсо. Логикага караганда, мисалы баардыгы кыргызча сүйлөш керек эле. Мисалы кыргыз менен өзбек жакшы түшүнөт бири бирин. Өтө активдүү саясатчыларыбыз моундай сөздөрдү айтып жүрүшөт да, кийинки учурларда биздин ушул латын алфавитине өтүшүбүз, анан кийин кыргыз тилин ошол Кыргызстандагы улуттар аралык тил болуш механизми жөнүндө
айтып жүрөт. Илимпоздун ою кандай бул маселелер боюнча? Бул жөнүндө мен өзүм. Дагы саясат дейми, да? Бул деле саясат да, так ойум бар да, мындайча айтканда. Бул латын алфавитине өтсө болот. Бирок бул Кыргызстанды бир кеминде 40-50 жылга артка таштайт. Мисалы Түркия өттү латын алфавитте. Мустафа Кемал Ататүрк да Демирге исмин өттү. Эмне үчүн өттү? Мен ал кишини түшүнөм. Себеби Осмон империясы биз 20-нчы жылдары азыркы Түркиянын границасына ошонун эмесине кичирейип келген. Бул биринчи. Анан Османлыча деген тил болгон аларда. 87% алар жана араб жана перс фарси тилдеринин сөздөрүнөн турган. Жөнөкөй калк ал Османлычаны түшүнгөн эмес. Ошон үчүн бул бир маселе. Виртуалдык тил болуп калган да. Анан кийин жа Османлычаны мисалы араб жана фарси тилдери пайдаланса болот эле, алардын астында арабтар, фарсилер жана башка калктар болгондо антип пайдаланса болот эле. А эми булар кичирип калды. Кичирип калды. Бул биринчиден. Экинчиден булар жанагы тиги батышка жакындайт деди. Батышка Европага. Экинчиден булар исламдан бир калыстайын деди. Башкача айтканда булар бул жанагы маданий революция жасады да. Чын айтканда сабатсыз болгон. Ошон үчүн аларга айырмасы деле жок эле. Араб графикасы же латын графикасы. Стамбулга түркиялар чогултат. Түрк дүйнөсүн жасайлы дейт. Ошондо тогуз бекен биздин жана башкырлар, татарлар, кыргыз, казак, өзбектөр, азербайжан жана башкалар баары барышат. Ошондо Салжан Жигитов өзүңүз билесиз, белгилүү профессор Кыргызстандын өкүлү болуп барган. Анан кийин тигилер баары аябай давай түрк дүйнөнү түзөбүз дегендей мындай ошондой өтөлү алфавитин өтөбүз дейт да. Анан кийин тиги Салжан экиге сөз берип калды. Ал киши чыгып сүйлөйт, айтат: бул түрк дүйнөнү түзөбүз деген аябай жакшы идея, мен колдойм дептир. Бирок карап көргүлө дейт. Биз мына кириллицада 9 мамлекет экенбиз. Силер жалгыз экенсиз. Анан көрөбүз, силер эле өтө алмайсыңар деп. Кириллицага, э? Кириллицага десе, эк кой деп. Анан башка улантканда тиги өзбектер мына быйыл 26 жыл болду. Алар өткөндө. Жылыш жок. Анча эмес. Бул маселени дайым эле койдук биз сурамжылоого. 73% каршы. Айтып коюп турган нерсе, мына мисалы англис тилин жазуу өзүңүз билесиз. Макал бар. Манчестер деп жазабыз, Ливерпульде окуйбуз деп. Алардын өзү сөздүктү карасаң, сөзсүз транскрипция берилген. Сөзсүз транскрипция. А эмне үчүн булар жакындатпайт? Жакындатпаган себеби булар. Англис тилинде жазылган, ушул күнгө чейин жазылган китептер жабылып калат. Кийинки муундар бул китептерди окуй албай калат. Ошон үчүн алар өтпөйт. Булар абдан зыянга учурайт. А эмне үчүн кытайлар иероглифтерди өзгөртпөйт? Колунан чыгарбайт. Колунан чыгарбайт. Тарыхый эмне бул эми? Тарыхыйдан да мурун эгер ошо иероглифтерди өзгөртсө Кытай как мамлекет жок болуп кетет. Урматтуу LTR телеканалынын илим ишкоздору, бүгүн биз адаттагы өзүбүздүн илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги берүүсүн силерге тартууладык. Бүгүнкү биздин коногубуз Славян университетинин кыргыз орус славян университетинин профессору, филология илимдеринин доктору профессор Тагаев Мамед Жакупович болду. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.